Ассалому алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарына жакын жайгашкан Кумарга айылында, тагыраак айтканда, 40 летти билебиз. 40 летке барганда, сол тарапка кайрылганда, болжолу менен 50 метрден кийин оң тарапта ушул кычыраган, заңгыраган 50 сотикте жайгашкан ушул особняк сатыкка чыгып жатат. Бүгүнкү күндө экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге бүгүн үйдү ичи тышы менен толугу менен тартып берем. Тамдын размерине келели. Тамдын размери 17ге 15. Жалпы үйдүн аянты 450 чарчы метр. Өзүңүздөр көрүп тургандай, баасы 250 000 доллар сурап жатышат. Тамдын ээсинин номери экранда жазылып турат. Ошол номер аркылуу кабарлашып, чалышып, баасын бычып, эгер ылайыгы келсе, алсаңыздар болот. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына, киргенде эле бул тарапта кире бериш. Өзүңүздөр көрүп тургандай, үйдүн ички жасалгасы эң мыкты деңгээлде, дизайн, бүт баардыгы топ келишкен мыкты үй экен, туугандар. Мен сиздерге четинен тартып бере берейин. Сол тарабына киргенде, бул жерде родительский спальный. Өзүңүздөр көрүп тургандай, айнек тарабы жагы эркерный формада жайгашкан. Тюльдардын баардыгы, мебелдин баардыгы, ар бир бул жердеги эмерек өзүнүн дизайнына жарашыктуу кылып коюлган экен, мыкты деңгээлде жасалган экен. Полдору паркет, эшиктери кымбат эшиктер баардыгы. Тушма тушуна киргенде эле бул тарапта гостевой зал. Бул жагы да эркерный формада жабылган экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, дубалда Италиянын Венеция шаары окшойт, эгер адашпасам, ушундай жакшы сүрөт түшүрүлгөн экен. Көп үй бүлөлүү адамдар үчүн бул үй өтө замок десек болот, жакшы замок. Мына, бул жери гостевой холл, бул тарабында кухнясы жайгашкан. Кухняны да көрүп атабыз, ичи аябай кенен, мебелдердин баардыгы дизайнерский ремонт экен үйдүн баардыгы. Кимде ким бул үйдү алган болсо, кирип эле жашайт экен, туугандар. Сол тарабында мына өзүнчө запасной выход, бул тарапта топка жайгашкан. Үйдүн баардыгы отоплениясы толук түрдө коюлган, үйдүн ичи аябай жылуу экен. Азыр мен сиздерге кухнядан чыгып, сол тарабында дагы бир чоң зал бар, аны дагы тартып берем. Мына, эң основной үйдүн эң чоң залы ушул тарапта экен. Люстраларды көрүп атабыз, туугандар. Люстралар да аябай кымбат, жакшы люстралар коюлган экен. Үйдүн ичи, залдын ичи дагы аябай жакшы жасалган экен. Стол, стульчиктердин баардыгы, бүттүгү жакшы, кымбат, жакшылары коюлган экен. Бул жерге бир 50-60 конок киши тоссо батчудай, туугандар. Дагы бир ирет мен сиздерге холл, кире бериштердин баардыгын тартып көрсөтүп берейин. Сол тарапта бул жерде санузел жайгашкан, аристон, стиральная машина, душ, унитаз, дарат алган унитаз, өзүнчө бүт баардыгы бар, туугандар. Мына, азыр мен сиздерге экинчи кабатта тартып берем. Лестницасы аябай жакшы өңдө, жакшы түстө. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, королевский штораларды тарткан экен бул тарапка, мыкты деңгээлде. Люстрасын да баа бериңиздер. Асмандын өңүндөй болгон натяжной потолок менен. Мына, экинчи кабатка келип калдык. Кудай буюрса, мен сиздерге экинчи кабаттын коридорун тартып берейин. Коридору да аябай чоң, кенен экен. Бул тарапка кирели. Сол тарапка киргенде бул жер спальный, уктоочу бөлмө. Айнек жактагы эркерный форма менен чыккан, мыкты дизайн менен жасалган, өтө жакшы спальный десем жаңылышпайм. Бул тарапты да көрүп атабыз, балконго чыга турган тарап. Түзмө түз киргенде бул жер детский комната экен. Эки детский кровать турат, диванчиктер атайын детский форматта жасалган экен. Бул жактагы эркерный форма менен чыккан айнеги. Детский комнатадан чыккандан кийин бул тарапта дагы бир детский комната бар, туугандар. Кыскасы, телефон аркылуу мен сиздерге баягы көрүп аткан нерсемди толук түрдө мындай өткөрүп бере албайм. Бул үйдү сөзсүз түрдө келип көрүш керек, себеби мындай үй ар бир адамдын кыялындагы үй деп айтсам жаңылышпайм. Бүттүк нерсе бар экен бул үйдө. Мына бул жагында өзүнчө чакан складской комната десек жаңылышпайм, кышкы заготовканын баары. Анан эң фишка жери, туугандар, мына ушул терраса экен. Бул террасага кышкысын үйдүн отоплениясын иштетпей деле ушул жака толук семья менен бүт баардыгы чыгып, ушул жакта кышы менен зимовать этип, мындайча айтканда, аюулардын берлогасы деп коет, ошо берлога сыяктуу ушул жерден эч отоплениясыз, чыгымсыз ушул жакта кышында чыгып кете турган комната экен. Азыркы учурда мен аябай тердеп турам, бул жерге киргенде ысык, ичи аба ырайы аябай ысык болуп атат. Бул жерде спорт зал катары да пайдаланса болот, детский игровой кылса да болот. Кыскасы, кышкысын дагы жылуу, жумшак жатса болот, жайкысын салкын кылып, айнектерди ачып, терраса кылып жатса болот, туугандар. Дагы бир ирет айта кетейин, туугандар, бул видеону бөлүшкөндү унутпаңыздар. Өзүңүздөр көргөндөй, заңыраган, кычыраган тамдын балким ээсинин табылышына сиздер себепкер болуп каласыздар. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар. Видеого лайк басып, бөлүшкөндү унутпаңыздар.